Өлкөдө электр энергиясын бөлүштүргөн 4 ири компания бириктирилебиже жокпу жакынкы күндөрү белгилүү болот. Сунуш тиешелүү министрлик тарабынан коопсуздук кеңешине жөнөтүлгөн. Ал жакта макулдук болсо эле демилге ишке аша баштайт экен. Өткөн аптада министрлер кабинети түндүк электр, чыгыш электр, Ош электр жана Жалал-Абад электр ишканаларын бириктирип, бир эле кыргыз энергетикалык бөлүштүрүү компаниясын түзүүнү колдогон. Бул кадам менен тармак 1 миллиард сомго чейин үнөмдөөрү айтылган. Бирок аталган ишканалар акционердик коом болгондуктан ишканада үлүшү барлардын да уруксаты керек. Генерирующий компания өзүнчө болот, генерация өзүнчө болот. Бишкек теплосетти отдельный кылбай немеге электрический станцияга кошобуз, анткени ошонун теплосун сатып атат. Анан кийин распределительный компания ал өзүнчө болот. Бүгүнкү күндө распред компанияларда 12-13% потеря берип атат. Ошол эле убакта 5-6% мисалы передающий станция НЭСК берип атат. Ошонун баарын объединять этсек, эртеси күнү у нас вопрос стоит, допустим, Северэлектро хочет строить компанию, озерные подстанции Урайн Дезе, НЭСК ага тех условия берет. И в то же время частная компания говорит, ага тех условия берет. И кого-то не окмет компания, 80% окмет. И в то же время, если он взаимоотношения с Гаразанс, берет на Гарамарс, говорит, та частник говорит. Здесь есть коррупционные обязательные механизмы. Что на объединение плюсов больше, чем минусов. Адистердин айтымында 2000-чи жылга чейин энергетика тармагында иштеген кызматкерлердин саны 7000дей болсо, андан кийинки бирдиктүү ишкананы бөлүп жарган реструктуризациялардан соң алардын саны 2 эсеге көбөйүп 14000ге жеткен. Демек бөлүштүрүү компаниялары кайра жоюлса, анда иштегендер жумушсуз калары бышык. Бирок мындайга жол бербөө үчүн өзүн өзү актаган монтаж курулуш башкармалыгы түптөлөт экен. 20 жылдан бери ушул распред компаниялар өнүкпөй келди. Ошол эле учурда, Частный 29 компаниянын ичинде өнүгүп аткан компаниялар бар. Ошол эле государственный компанияларда, ошол эле Түндүк электрода, Восток электрода, Жалал-Абад Ош электрода люди работают на частные компании. Они числятся в государственной компании, но они лоббируют интересы частных компаний, потому что оттуда зарплату берут. Мынакей конкуренция. Эмнеге алып келди? Государственная компания, мен Жалал-Абад электро потребление меньше, чем Аламединский РЭС. Зачем столько хозяинов там? Совет директоров, генеральный директор, и у него столько РЭСов. Каразансы, мындай просто рыночные отношения, да? Мисалы, сиз энергетиканын кожоюн болсоңуз, сиз баарын бириктирип туруп эле болду деп туруп, мына жерден половина сокращения кетип калмак. Мисалычы, любой экономист, бизнесмен ошого келмек. Ошондой эле энергия компанияларды бириктирүү аракети электр энергиясынын чар жайыт чыгымдалуусунун жана тарифке күч келүүсүнүн алдын алары да белгиленүүдө. Себеби тармактагы чыгымдардын баары кайра эле колдонуучулардын чөнтөгүнө күч келтирери турган иш. Өзгөчө мамлекеттик сатып алуулар жаатында бир канча миллиондогон каражаттар кымырылып кетери баймабай айтылып келет. Эми бирдиктүү администрациялык көзөмөл болсо, сатып алуулар тендери жок, түз жүргүзүлөт. Бул жактан да 300 миллион сомдой үнөмдөө мүмкүн экени белгиленди. Электр энергиясын бөлүштүргөн компанияларды бириктирүү демилгеси энергетика тармагындагы адистер арасында ар кандай пикирлерди жаратууда. Бир тарабы Кыргызстандай болгон чакан өлкөнүн 1 миллионго жетип жетпеген абоненттерин тейлөө үчүн толгон токой ишканалардын кереги жок экенин айтса, кээ бири сапаттуу атаандаштыкка жол ачуу үчүн тескерисинче бөлүштүрүүнү жеке компанияларга берүү керек дешет. Как энергетик катары мен айткым келет эле, что бириктирген ал туура эмес болуп калат. Анткени программа кабыл алынган 2000 жылга чейин энергия системаны кандай кылышыбыз керек, эмне кылышыбыз керек деп. Андарды ал программа боюнча мына бөлүштүрүлгөн компаниялар баардыгы сатылыш керек болчу. Значит, баардыгы эмес, 100% эмес. Мисалы, мүмкүн болгонун сатылыш керек эле. Мисалы, потребитель өзү тандап алып, мен бул жакта калам, же болбосо бул жака өтөм деп, ошондой кылып баягы электр энергияны сапаттуу убагында өчүрбөй ремонту жок баардыгын берген компанияга качат да ар бир мисалы потребитель. Ошондой кылып ошону өнүксүн деген негизде ушундай программа кабыл алынган да. А бул программа иштебей калды. Биздин Кыргызстандын масштабында ушул биздин абоненттердин санына караганда бизге негизи ар бир регионго өзүнчө мындай респред компания кылган өтө эле муктаждыгы жок. Анткени эгерде биз чогуу аларды бир карасак, аларды ошо институционалдык жактан дагы технический материальный базасы боюнча дагы алардын ошо административный жанагы иштеген кадрлардын саны боюнча дагы оптимизацияга келтирсе болот да. Анан ошол эле башкаруу менеджментин туура жолго койсок, менин оюмча
ошондо бизден жыйынтык чыкмак, ал кеп институтта дагы эмес, кеп эң биринчиден менин оюмча туура башкарууда. Көп болсо бир миллиондон ашык абонентти обслуживать эткен компанияларды эле мындай туура түзө албай эле кыйналып атабыз да. Эгерде башка өлкөлөргө карасак, мындан чоң системаларды андан аз эле адам башкарып, ошону менен бирге жаңы модернизация, автоматизация киргизип эле чоң жетишкендиктерге жетишип жатат да. Ошол эле убакта тармактагы өзгөртүүлөрдөн майнап чыгабы деген суроо да курчтурат. Себеби 29 жыл мурда түзүлгөн энергетика министрлигинде 10 чукул реформа жүргүзүү аракети жасалыптыр. Алардын тең жарымы мекеменин атын өзгөртүп, аны жоюп, кайра түзүү менен гана коштолгон. Ал эми учурдагы бөлүштүрүү компаниялары кайсы бир адамдарга кызматтык орун берүү максатында гана ачылганы айтылып келет. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС.